Арваңыздар, 7-ші каналдың көрушілері, сіздер интернет желесінен алынған ақырқы жаңылықтарды баяндаған сайтқа саяхат беруісін көріп жатасыздар. Аны мен Айпер Ешенқұлова Алпара, Малдыда бізменен бірге болыңыз. Гүлбаевтың мүлкі 1 миллиард долларды түзет, УКМК қайтару ішін баштады. УКМК қамчы Гүлбаевты ұйышқан қылмышты тобы зиянсыздандыруының алдын ала жиынтығы туралы малымат таратты. Электо іштерінің жүрішінде Асанбек жана анын жан жөкірлері тарауынан опыз алап, жана рейдерлік жолменен басып алуысының натыйжасында алынған мүлктерді жана активдерді мыйзамдаштыруға катышкан жана оор, өзгөчө оор кылмыштарга чечеси бар, бул кылмыштуу топтун 40-тан ашык активдүү мүчөлөрү жана лидерлери кармалды. Мындан ары УКМК мындай кылмыштуу көрүнүштөрдү жок кылып, бул маселеге өзгөчө көңүл буруп, ар бир ушундай фактынын артынан улуттук коопсуздук органдары тарабынан катуу чаралар каралат. Мыйзамсыз жол менен алынган бардык мүлкүнүн алдын ала жалпы баасы 1 миллиард АКШ долларын түзөт. Алар камакка алынды деп берилет маалыматта. Mercedes-Benz Maybach абсолютно бронированный кузов, стекло, шины, диски, все бронировано. Ташиев мындан ары Крим чөйрөсүнө акча бергендерди да алгандарды да жазалайбыз. Кимде ким кылмыш дүйнөсүнүн мүчөлөрүнө акча берип жүргөн болсо, мындан ары токтоткула. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев билдирди. Урматтуу кыргызстандыктар, бизнесмендер, чет өлкөлүк инвесторлор, ресторандардын, базарлардын ээлери, базарларда олтурган жарандар, баарыңыздарга кайрылабыз. Кимде ким кылмыш дүйнөсүнүн мүчөлөрүнө акча берип жүргөн болсо, мындан ары токтоткула. Эгер дагы деле каржы оны уланта турган болсоңор, силер да жооп берип каласыңар. Криминалдар буга чейин көптөгөн бизнестерден, бизнесмендерден керек болсо инвесторлордон да акча алып жүргөндөрү, бирөөлөрдүн мүлктөрүн тартып алгандары аныкталып жатат. Кимде ким буга чейин жабыркаган болсоңор, УКМКга кайрылгыла. Эми барыңарга эскертебиз. Мындан ары Крим чөйрөсүнө бергендерди да, Крим чөйрөсүмүн деп барып кимдир бирөөлөрдү коркутуп акча алгандарды да жазалайбыз. Мындан ары Кыргызстанда Крим чөйрөсү, Крим кассасы деген болбойт, деди Ташиев. Кыргызстан Азия оюндарында 18-чи орунду ээледи. Кытайдын Ханчжоу шаарында өткөн жайкы Азия оюндарында Кыргызстан 18-чи орунду ээледи. 23 сентябрда башталып 8 октябрда жыйынтыкталган Азия оюндарына жалпы 45 мамлекеттен 12500 спортчу катышып, спорттун 40 түрүнөн күч сынашты. Кыргызстандын спортчулары жалпы 15 медаль утушту. Алар бүгүн Бишкекке кайтып келишти.
базарына жүргүнчүлөрдү 50 сомдон ташыган кичи автобустар аныкталды. Дордой базарынын аймагында жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочулардын жаңы эреже бузуулары аныкталды. Бул тууралуу мэриядан билдиришти. Текшерүү учурунда айдоочулар күн сайын каттамга керектүү уруксат кагаздары жок, каттам тууралуу трафаретсиз чыгып, Дордой базарына жүргүнчүлөрдү ташып 50 сомдон тариф коюп жүргөн 4 кичи автобус аныкталган. Жыйынтыгында протоколдор түзүлүп, аталган айдоочулар менен иш алып барылып, аларга уруксат кагаздары, график жана бекитилген жол кыймылынын чимелери жок каттамга кирүүгө тыюу салынгандыгы түшүндүрүлдү. Гүлбаевтин алтын менен бриллианттан жасалган 500 000 долларлык тажысы. Камчы Гүлбаевтыкы делген тажы тууралуу УКМК маалымат таратты. УКМК маркум Камчы Гүлбаевтыкы делген тажынын видеосун таратты. Видеодогу маалыматка ылайык, тажы алтын менен бриллианттан жасалган жана анын баасы 500 000 долларды чапчайт. Путин жол тандавасына Мирзиёев менен Токаевты салып айдады. Орусиянын президенти Владимир Путин, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаевты жол тандавасына асына салып айдады. Видеону журналист Павел Зарубин жарыялаган. Түркияда кордолгон келиндин бир туугандары жардам сурайт. Түркияда мурдагы күйөөсү тарабынан зомбулукка кабылган кыргызстандык келиндин бир туугандары президенттен УКМКнын төрагасынан жардам сурайт. Келиндин сиңдиси Айдай социалдык тармак аркылуу видео кайрылуу жасап, учурда бир тууганы абакта жатканын айткан. Анын айтымында эжеси Түркияда турмушка чыгып уулду болгон. Андан кийин күйөөсү тарабынан зомбулукка кабылган. Бул окуяга байланыштуу келин полицияга барган, бирок жубатарлык жооп болгон эмес. Мындан улам ал баласына өзүнө кол салганга аракет кылган дейт сиңдиси. Алар уктап жатканда үчөөнү укол коюп уктатып, уктагандан кийин групповое уплат жаман жүрүккөнүштүү нерселерди жасап, видеого тартып, интернетке чыгарышкан. Тургандан кийин эжемдердин денелери ооруп, денелери уколдон издери табылган. Оздору жара тамак жей алышпайт. Кичинекей баласы да ошондой. Ажырашкандан кийин күйөөсү баланы келип бир жумада бир алып, өзүн алып кеткенге акысы бар. 6-7 сааттан кийин баласы келгенден кийин эркектерден качып, мамасына жабышып, эч жака чыкпай ыйлап, стресс алып, денелеринде уколдун издери бар болуп, көтөнү кызарып ооруп, оздорунун баары жара болуп, курсагы шишип, суу беттери да шишип келген состоянияда эжем ооруканага кайрылган, бирок здоровый адамды биз текшере албайбыз деген жооп болгон. Сатып алганбы билбейм. Полицияга барган, папасына экинчи баламды бергим келип эле ушундай ушундай деп бардык ситуациянын баарын түшүндүрүп берсе дагы полицейскийлер андай кылганга акым жок, папасы бир жумада бир келип турганга имеет право деп, алар дагы ушундай сен бербесең балаңды угрожает этишкен, түрмөгө отургузабыз сени деп. Эжем айла жок унчуккан эмес. Бишкекте таксист жүргүнчү кызды уур тепкиге алган, иш сотто каралды. Бишкекте Яндекс такси такси кызматынын айдоочусу жүргүнчү кызды сабап салган. Бул тууралуу Бишкектин Свердлов райондук сотунун 18 сентябрдагы токтомунда айтылат. Токтомдо жазылгандай, окуя быйыл 12 августта болгон. Болжол менен саат 22:50 Маратка аты өзгөртүлдү. Яндекс такси тиркемеси аркылуу 2 буйрутма түшкөн. Биринчиси боюнча ал жүргүнчү Чүйдү Новопокровка айылынан Бишкектин Аламүдүн бир кичи районуна жеткирген. Андан кийин ошол эле кичи райондогу буйрутма түшкөн экинчи дарекке жөнөп адашып кеткен. Ал кардарга телефон чалып сүйлөшкөндөн кийин даректи таап барган.
Алина унага олтурганданан кийин айдоочу сөгүнүп чыр баштаган. Мындан улам Алина ал менен кетпей турганын айтып унаадан түшүп кеткен. Бирок Марат анын артынан түшүп барып кайым айтыш учурунда Алинанын оң саны жагына тээп жиберген. Алина жерге кулап калган, Марат аны сол сан жагына бир нече жолу тээп калган. Андан соң ал унаасына олтуруп кетип калган. Соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгына алайык, Алина жеңил жаракат алган. Соттук териштирүү учурунда айыпталуучу Марат сотко кайрылып, жабырлануучу менен жарашып алганын, келтирилген зыяндын ордун толтуруп бергенин айтып, ишти жабууну суранган. Алина менен прокурор да кылмыш ишин жабууга каршы эмес болгон. Жыйынтыгында сот тараптар элдешип алгандыгына байланыштуу ишти жапкан. Кувейтте түгөйлөр үйлөнүү тойдон 3 мүнөт өткөндөн кийин ажырашты. Эң кыска нике Кувейтте катталып, каттоодон өткөндөн кийин 3 гана мүнөткө созулган. Ажырашууга күйөөсүнүн колуктуусун кемсинткен сөздөрү себеп болгон. Маалыматтарга караганда, тойго келген коноктордун бири колуктуну болочок жолдошу шылдыңдаганын социалдык тармактарга бөлүшкөн. Анда колуктуу капысынан чалынып кетсе, болочок жолдошу аны кемакыл деген. Бул окуядан улам жубайлар ажыраша турганын 180 секунд Кунттан кийин эле расмий түрдө жарыялашкан. Афганистандагы жер түтүрүүдөн каза болгондордун саны 2000ден ашты. Афганистандын батышында орун алган жер түтүрүүнүн курмандыктарынын саны 2000ден ашты. Бул тууралуу Рейтер агенттиги жаратылыш кырсыктары министрлигине таянуу менен билдирди. Афганистандагы кырсыктын кесепетинен каза болгондордун саны 2053, жабыркагандардын саны 9240 түздү. Ошондой эле 1329 туракуу жабыркап талкаланды деп айтылат маалыматта. Интернет желесинде мына ушундай жаңылыктар болду. Эске сала кетсек, жогоруда айтылган жаңылыктар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Ушул жана башка жаңылыктарды JTTVKG сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Сиздердин пикириңиздер биз үчүн маанилүү, ошондуктан лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Сиздер менен мен Айпери Шенкулова болдум. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта калыңыздар.